Хорошо. Старший документтерди жайында. Жайында. Текшерип документтерди. Эмне себептен? Дейт болот бизде тонировка, подводный номер. Ушулар бири бирине совпадать этеби деп, ошолор боюнча. Көрсөм болобу? Иә. Көрсөм болобу? Удостоверение? Жок, ошо рейд. Биз экиге чалып туруп азыр. Старшина Асанов Азим. Эме, рейтинги нерсе кыласызбы? Биз экиге чалып турсаңыз, айтып берем. Мен бияктык эмесмин экен. Мен да жакта эмесмин. 102ге чалып отурбайм, сиз ошо документтерди, мен документимди сизге сразу көрсөтүп берем да. Сиз да көрсөтүп берип коюңузчу тууралуу. Чалып, эмне рейд болуп атат бияктан, Оштун ГАИлер тосуп алып, мен ушундай алып кетти. Биз чалып көрсөңүз, биякта командирлер. Эмне кылалы анан, байке? Сурабайсызбы, ошо эмне рейд болот деген, эмне үчүн ошо солгурлар менен турат? Көп көп эмне силер эме болуп атабы деп сурасаңыз, айтып берет ошо. А эмне, менде эмне ошол мындай причина болду? Тонировка көрдүңүзбү? Может, тонировкада көрүнүп, ошону көтөрүп коет терезени. Менде терезе айнек жок келе атпаймынбы? Может, бардыр. Мына, жок келе Атайын атпайм. түшүрүп алсын, может. Анан ошо көрдүңүзбү, тонировка бар экенин? Иә. Ошо көрсөтсүн, көрсөтүп атпаймынбы? Көрөйүн деп. Көрөйүн деппи? Может, азыр бизди көрөт. Көрөйүн деп ар бир машинаны тосо бересизби көрөйүн деп? Ар бир машина көрүнөт. Сен терезең жок келип атасың. Сиз келатканда фарадан терезени көрдүңүзбү, боковой терезени? Капталып турам биякта. Сен ГАИ келип атасың. Акырын. Алейкум. Убакыт кармабай, бири бирибиз убакыт кармабай. Айтпайм. Иә. Жок. Эме. Жолдош старшина. Могу терезени көрүп атасызбы? Ооба. Бул сиз токтотконуңузда көтөрүлгөн болчу да. Кандай? Сиз бизди токтотконуңузда мына көтөрүлгөн болчу. Мен водительден сөз атам. Жок, сизге маалымат иретинде айтып атабыз да. Рахмат. Рахмат аңыз. Барып эмени алып келиңиз, байке, магачы. Эмне? Ошо рейтингиңиздин кагазын алып келиңиз, дислокационный картаңызды алып келиңиз. Дагы мен ар бир нерсе айтып атпаймынбы, чалыңыз деп. Мен чалып отурбайм да, байке. Мага она мне надо. Сиз сурап атпайсызбы? Дислокацияңызды алып келиңизчи, мейли, ушул жака турганга сизге уруксатпы? Могу кайсы көчөлөр? Мына эки машина бир жерде турат, биякта как будто башка жерде ДТП жок болуп аткансып. Мына Ош шаарында, урматтуу Таза Кыргыз каналынын каттоочулары, бузулуп калбай эле экинчи машина азыр келди. Мына бирөө мол, бирөө мол. Как будто Ошто патрулька өтө көп болуп, баардык жакта баары жайында болуп аткандай болупчу. Эки патрулька эмнеге биякта турат? Асанов, мына эки машина бир жерде эмнеге турат? Мен келдим бияка жардамга. Иә. Жардамга. Эмне биякта ызы чуу болуп атыптыр, эмне болуп атыптыр? Келдим. Мына как будто башка жакта ДТП жокпу? Эмне биякта ДТП болуп? Биякта без причина мени токтотуп атасыз. Биякта ДТП болуп турбу? Менин атым Рыскелди. Таза Кыргыз каналы, ооба. Кайсы канал? Мына эми мыяка бириңерге азыр протокол түзөсүңөр. Могу зебраны көрдүңөрбү? Мына могу жерди көрдүңөрбү? Поворотто турганыңарды көрдүңөрбү? Могу зебраны көрүп атасызбы мону? Могу тротуарды көрүп атасызбы? Көрүп атам. Көрүп атам. Мону. Эми түзөсүз кана? Напарниңер. Кимге түзөйүн? Мына 102ге чалгыла, дагы бир ГАИ жиберсин бияка. Мага деген атайын. Бир ГАИ чакыргыла, 102 эми сиз. Бир ГАИ 102ге эми сиз чаласыз. Соответствующий мага атайын түзөп турган орган бар. Кана моякта прасковый маячка күйгөнү кана? Прасковый маячка кана моякта? ДПС деген ошолор келип түзөт мага. Сен тартып кете бер, хорошо деп. Тартып кете бергин, ошолор мага түзүп берет эртең. Жок, азыр керек да, азыр керек. Ошолор түзүп берет мага эртең. Мен азыр мояктан тонировка кылып, эртең барып туруп. Мен мояктан нарушение кылсам, эртең мага түзөбү? Кандай ушунун? Мен азыр мояктан нарушение кылган болсом, эртең түзөбү мага? Алар деген мен өздөрүнүн атайын ДПС деген бар, мен үстүнөн карай туруп. Ошолор мага түзүп берет эртең. Жок, эмне турасыз сен бул жердечи? Мен өзүңүз, Мен чакырып атып бияка. Өзүңүз ойлосоңуз, байке, сиз жол коопсуздугун карачу адамдар силер элесиңер го, туурабы? Жок. Эмне турасыңар могу зебрада? Мени чакырып атып бияка. Ким чакырып атат? Мени тогузуп атпайсыңар. Тигине видео регистраторумда турат менде. Мени тогузуп атасыз могу жерден. Өзүңөр нарушение менен турасыңар. Кичине бир качан бир мындай оңолуу иш кыласыңар, ушу ГАИ кызматкерлери? Эмне алып турат, эмне алып атасыз? Мына мону айтып атпайбы, мына. Могу зебра, мына биякта, мына тротуар турат. 2ге чалын, экипаж жөнөтсүн, өзүңөргө бир чара көрүп. Мына азыр өзү айтып аткан, мени 102 чал, такта деген. Туурабы, Актилек? Чалсын. Жок дегенде бирөөсүнүн маячогун жандырып койбойсуңарбы? Экөө тең өчүп турат. Мына пешеходный переход, зебра турат. Кичине өзүңөр мындай правиланы соблюдать эткиле, анан элден талап кылгыла да анан. Эмнени талап кылыш керек башка? Башкадан ошол ПДДны. Башка эмнени талап кылалы эми? Анан өзүңөр бузуп атып мындай. Чакырып атат, мен келип атам бияка. Бул мындай болуп атат да, байке, жана арак ичип алып эле, балам, сен арак ичпе деген сыяктуу эле сизде болуп атат да. Сиз ошо жолду силер карашыңар керек эле. Ошол жерде эки экипаж турат да, ГАИ кызматкерлери. Анан пешеходный переходдо прям. Мына буякта карачы, экөө турат дагы, экөөнүндө эки кантип айдап жүрөт могу? Эки машинаны кантип айдап жүрөсүз, байке, жалгыз? Шериктер бар да. Мен бияка немеге келдим. Жок, ошо могу эки машинаны кантип айдап жүрөсүз, ошого таң калып атам. Мен жардамга келдим, алып кетти биякка, стоянкага алып кетти машинаны. Мен жардамга келип атам. Анан мени эмне тососуз жардамга келсе? Жардамга келип атам. Мени эмне тососуз анан? Анан эмне кылып атам? Мени эмнеге тоздуңуз, эмнеге тоздуңуз? За подозрениега карап атам, сен. Эмне, мен Сурап келип атасың. Ориентир Сен көрдүңбү? Хорошо, сен жакшы экен. Ориентировка барбы? Чалабыз, келет, силерге протокол түзөт. Болду ошо. Ориентировка барбы? Кандай ориентировка бар? Мен машинама бар. Ориентировка бар деп атам. Анан эмнеге тососуз мени без причины? Такыр үйрөтө албай койду да ошо ГАИлергечи. Кыргызстан боюнча үйрөтө албай койду. Без причина. Я. Кандай дейсиз? Мен тартпай бар. Ким эмне дейсиз? Мага сүйлөп атасызбы? Нар тартты. Мен Сиз анда биякта мындай туруп туруңуз да, мен могу машинаны тартып атам. Могу машинаны тартып атам, буякта неме болуп атат. Сиз кимсиз? Мага сүйлөп эле, мен сизге тартпайм. Мен сага сүйлөгөн жокмун, мен сүйлөп атам. Ана Кыргызстанда силер оңочудай болуп калдыңар деп атпайсыңар. Кулагын тоссоң. Айтып. Кулагын тоссоң. Айтып. Эй, жигиттер, жигиттер, эй, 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 эй. Талкуулашат. Эй, кой антпай. Койсоң, эй. Сага эч ким эч нерсе деген жок. Эмне атырылып атасың? Мен атырылган жок. Эмне кулагына беркесең деп эмне сөгөйүн атасың? Телефон алып коюн атасың го? Алып коем телефонду. Эмненин негизинде алып коесуң? Эмнеге мени тартпат? Сен өзүң жанына барып монтип неме болуп атасың? Эй, мен эмнеге тартып атат? Сен кызматкерсиң, кызмат учурундасың. Жок. Сенен сурабай эле тарткан акысы бар. Эй, кандай мен тарткан акысы бар? Анда тарт. Сен түшкүн келсе машинага отур анда. Сен азыр кызматтасың. Сен мисалы үчүн үйүңдө отурган жерден барып тарткан жокпуз го биз, туурабы? Эй, эй, эмес. ГАИни тарт, ГАИни тарт. Ооба. Тартпа. Сен кызматтасың азыр? Сен, эй. Жок, сен кызматтасың азыр? Эй, мен ГАИни карайм мен. Жок. ГАИни карайм. Хорошо. Туурабы? Хорошо, ГАИге бирөө атырылып атабы? ГАИнин ГАИни тегеректе чөйрөп атасың. ГАИнин өмүрүнө коркунуч жаралып атабы? ГАИни тегеректеп атасыңарбы? Тегеректесе эмне болуптур? Бул биздин коопсуздугубузду караган киши. Сурооң болсо берди ГАИге. Акырыныраак, акырыныраак. Сен азыр кол көтөрүп атасың. Мен сага кол көтөргөн жокмун. Мен мага эмес, мына мен шериме кол көтөрүп атасың. Мен кетип бараткан кишимин. Мен кетип бараткан кишимин. Сайга кетип атам, жок, жардамга келип атам. Мен кетип бараткан кишимин. Сиз токтотуп атасыз. Туурабы? Жолдош Ташнак. Болгону сиз ошо рейд деген кагазыңызды көрсөтүп койсоңуз, айдоочу тийиштүү документтерин көрсөтүп кетмек эле. Бирок тилекке каршы сиз өзүңүз 102ге чалдып атасыз. Мына чалдык, азыр өзүңүздөргө келип чара көрсүн. Мына пешеходный переход турат. Өң өчүп кеткен болсо дагычы. Ассалам алейкум. Алейкум. Менин атым Рыскелди. Капитан Токоев. Таза Кыргыз каналы. Ким дедиңиз атыңызды? Токоев Аскар. Токоев Аскар. Сиз биякта кызматтасыз да? Ооба. Бүгүнкү күнгө. Ооба. Протоколдоруңар бар. Ооба. Протокол түзүп берип коесузбу? Эмне боюнча? Нарушение кылган машина көрсөтүп берейин. Кайсы? Ия. Нарушение кылган машина көрсөтсөм, протокол түзө аласызбы? Ооба. Э? Ооба. Мону көрүп атасыз да. Мол эмне турат? Зебра, э? Ооба. Мол тротуар, э? Ооба. Мону көрдүңүз. Канча метр тротуар төөлөп турган, э? Мына протокол түзүп берип коесузбу ушунун ээсине? Служебная необходимость деген нерсе бар анын. А, бул прасковый маячканы эмне коюп койгон? Эмнени? Үстүнө эмне күйгүзбөйсүңөр? Служебный необходимость болсо. Аккумулятору слабый деп мен каяктан билейин? Урматтуу министр, ушу ГАИ кызматкерлерине бир аккумулятору слабый дейт да, ошого бир аккумулятор берип койбойсуңарбы? Анда эгерде аккумулятор бере албасаңар, анда ошо проблесковый маячкилерин чечип салбайсыңарбы? Анда эмне, либо бар болсун, либо жок болсун да андачы. Урматтуу министр, эмне кереги бар дейм да андачы проблесковый маячканын, если аккумулятору жок болуп аткан болсо, туурабы? Айтып коюңуз, кайрылып коюңуз, урматтуу министр деп кайрылып коюңузчу, бизге аккумулятор берип койгула, аккумулятору слабый болуп атат деп. Сиз антип эме кылбаңыз, провокация кылбаңыз. Провокация эмес, мен сурап, силер үчүн сурап берип атам. Бул деген мамлекет, сиз биз үчүн, биздин коопсуздугубуз үчүн сиз иш кылып атасыз, туурабы? Биз өзүбүз үчүн сурап атабыз. Ар кандай случай бияка деген наряд мени чакырып атат, бияка мен келип атам ошого. Сиз мени тосуп атасыз, туурабы? Тосуп атам, мен көрдүм, баары жакшы экен, эмне, башка эмне керек сизге? Эми ошо, а мен көрүп атам, бияк баары жакшы эмес экенин. Ошого протокол түзүп берип койсун, биз кетебиз. Жолдош, сиз бул жактын документтерин текшерген эле жоксуз го, кантип көрүп атам деп? Текшерген жоксуз. Меники жакшы экенин. Тонировка деп болот, тонировка жок, жок экен деп болду да. Тонировкасын документтерин текшерген жоксуз. Сен үнүңө министр угат деп ойлойсуңбу? Укса, бизди иштеткен акчабызды эле берсин, болду, айтып кой барып ошону. Урматтуу министр, могу биз бекер иштеп албай эле жүрөбүз го, биз жөн. Атың ким? Атың ким? Азыр таап келем. Атын айтпайм. Акылбек, тартып коерчу. Туугандар, талапка жараша Ош шаарында мен да маска тагындым. 102 эмне дейт? Кандай эмес? Дагы нарядда экөөңөр элесиңерби? Сага канча керек өзү? Жок, негизи ким келет бияка? Ким келет? ГАИ. Чтоб ДТП боло турган болсо, бирөө келиш керек да, туурабы? Эреже бузуулар болсо, бирөө келиш керек да, ГАИ протокол түзгөнгө. Чалып атабыз биз жарандарчы. Эмне деп чалып атасыңар? Бул жерде необходимость деген нерсе болобу? Мен сага дагы айтам. Түшүнүп атам, байке. Служебный необходимость да. Могу проблесковый маячкини эмне үчүн кийгизбейт? Ия. Көрдүңбү, эч ким санитардык норманы бузган жок. Баардыгы иштеп атат. Силер өзүңөр маскасы жок келип алып, баягы бураңарды качат. Силер иштебей элесиңер. Силер служба өтөп атасыңар. Кызмат кылып атасыңар. Ошол иштеди дегенге кыргызчасы жалпак тилде ошондой болот. Иштеди деле. Иштебейсиңер, силер службадасыңар, кызмат өтөп атасыңар. Активистпиз дейби, блогермин дейби, мына атыңызды таанышып койсоңуз. Менин атым Рыскелди, Таза Кыргыз каналы. Кандай канал? Таза Кыргыз каналы. Таза Кыргыз каналынан. Мына көрүнбөй калган зебрага силер коюп алыпсыңар деп тополоң кылып атышат. Кыргыз каналы экен. Туугандар, эми могул бизге көрүнүп атат. Мына чейин көрүнүп атат. А бияктан көрүнбөй атат да. Ошо көрүнгөн жерде бул жерде туруп алып, бул жерде необходимость деп жаап турган жок. Если мен жаап туруп алсам, анда эме болмок. Хорошо, мына өчүп турат. 5 метр ары турушуңуз керек, байке, даже. 5 метр ары турушуңар керек, правила боюнча. Жигиттери. Чыган жигиттери. Камераны мындай горизонтально кармаңыз. Мындай. Чыгарсаңыз сапаттуураак чыгат. Мындай кармасаңыз. Кандай, мындай кармасамбы? Мындай кармаңыз. Эми мен силерде неме эмесмин да. Блогер болуп кетпейсиңби? Блогер. Ошентип тартыңыз. Эми байке, мындай тартып койсоңуз, мына мен карап туруп. Могу машина зебрага, пешеходко туруп алыптыр деп тартсаңыз. Силер бизнестен күлүп атасыңарбы же кандай? Жок, эми сиз мени тартып атканда неме максатыңар эмне? Бизди мазакташпы? Биздин максат тартип Кыргызстанга. Жогору коюлчу. Мыйзам баарына бирдей болуш. Биздин өзүбүздүн немебиз бар да. Служебный необходимость. Мен силерге дагы айтам. Иштетпейсиздерби аны? Иштетпейм. Мен ошого дагы айтып атам. Мен сизге дагы айтып атам. Ол 5 мүнөттө машинага аккумулятор отуруп калат. Ал шылтоо. Шылтоо эмес. Сен өзүңүн машинаңдын фарын жандырып коюп 5 мүнөт турчу, өчүп калат. Ал менин машинам да. Сенин машинаң. Бул мамлекеттин машинасы да ошондой. Сеникинде эле техника бул. Кызматкерлер туура пайдаланышты билишиңер керек. Мына туура пайдаланып атабыз, мына турат. Эч кимге мешать. От алдырып койгула. От алдырып койгула. От алдырып коебуз. Анда санда. Анда санда от алдырабыз. Анан эмне күйгүзбөйсүз, анда санда от алдырып атсаңыз, ушуга таң калып атам. Эмне? Проблесковый маячкини. Эгерде ушундай служебный необходимость, ошол атайын жол эрежесин бузганга туура келип атса, ошо кызмат өтөп жатып эл үчүн, анда деген сиз күйгүзүп коюшуңуз керек да. Эмнени күйгүзүп коюш керек? Проблесковый маячкини тетиги эмнеге тагып берди өкмөт сизге? Ошону таң калып атпаймынбы? Анда эмне үчүн күйгүзбөйсүз? Анда алып эле салгыла да, эмне кереги бар? Эмнени алып салабыз? Проблесковый маячкини. Иштейби өзү? Жок, сен билесиңби эмнеге ону койгонун? Сен билип туруп суроо кылып атасың азыр магачы. Ошо билем, мен билем, эмне үчүн күйгүзбөйсүз деп атам ошону. Эгерде сиз мыяктан нарушать этип турганыбызды көрүп атасыз, билип атасыз, жол эрежени силер мага караганда өчүп жакшы. Калган немеге силер ондой придираться этпегиле да. Өчүп калмактуу эмне болсо дагычы, байке? Не? Өчүп калып калса, эмне болсо да, могу тротуарды көрүп атасызбы? Кайсы тротуарды? Тротуарга мешать этип атабы машина? Могу тротуарды көрүп атасызбы вообще? Тротуарга мешать этип атабы машина? Тротуардан кийин эмне келип атат? Пешеходный переход келип атабы? Вот тротуардан кийин. Эгер сызык даана көрүнгөндө неме кылса болот эле. Анан баягы өчүп кеткен. Сиз мынаны көрбөй атасызбы? Кыргыз эле. Мен көрүп атам. Токтоп туруңуз анда. Башында эркекче отурат. Анда сиздин оюңуз боюнча бул жерден адамдар келгенде басып эмес, учуп өтүш керек экен да. Өчүп калыптыр могу депчи. Сен мына жерден басып өтпөй, ушул жерден учуп өтүш керекпи? Жок, ошо Койсоң барат, тукумдан кыргыз дебесеңер болду. Ошо сиздин оюңуз боюнча бул ушул жерге Максатыңарды айтып койгулачы мага. Эмне максатыңар? Каралашпы? Мыйзам баарына бирдей болуш. Каралашпы? Мыйзам баарына бирдей болуш максат. Мыйзам баарына бирдей. Мыйзам баарына бирдей. Эми ошол бизде дагы мыйзамда жазылган да. Эмне деп жазылган? Необходимость деген жерлер Көрсөтүп бериңизчи, мейли. Эмнени? Ошо служебный берип коесуз ПДД. Азамат мырза. Жанатан бери жандыргыла дейбиз, жандырбай атасың. Баягы жанып турган мен көргөнмүн. Мен келсе өчүрүп коюптур. Кечиресиз. Азамат мырза. Өчүп турган. Китепти берип Жолдош коесуз. капитан, мына. Таап берсинчи. 12.4, остановка, стоянка, парковка транспорта деген жер. Мыйзам менен түшүнөлүчү мына. Остановка транспортных средств и стоянка запрещаются деп турат. Караңыздар. Мыйзам менен сүйлөшөлү. На пешеходных переходах и ближе метр эмес. Канча чыгат? Өчүп калган деп атат. Кандай болгон ченде дагы бул пешеходный переход болуп турбайбы? Бир эмес, экөө турат. Инспектор, протокол түзүп берип койгула, болду, кеттик. Келатат, аны айтып атпаймынбы, менин атайын оюм. Чын мыйзам баарына бирдей деп. Айтпадым мен сени. Баарыбыз сүйүнүп, кол чаап, мыйзам баарына бирдей иштеп атыптыр. Жаңылбаган жак, мүдүрүлбөгөн туяк болбойт. Баарыбыз адамбыз, жаңылабыз. Мисалы үчүн, мен деле балким кээде нарушение этип коюшум мүмкүн. Ошого жараша протокол түзүлөт, өкмөткө акча түшөт, аны эч ким жебейт. Туурабы? Ал өкмөткө кетет. Мен деле бир кызматкермин, например. Мен деле эме болуп коюшум мүмкүн. Ошол себептен протокол түзүп коелу, андан эч эмеси жок. Туурабы? Мыйзам баарына бирдей иштеп атыптыр деп бүткүл Кыргызстандын жарандары сүйүнүп калат. Ошодон наслаждение аласыңбы сен, а? Иә. Алло. Мени? Мен өзүм жактым. Мына могул жерден ар жагы тротуар болуп кетет. Мына могул жерден бирок зебра да. Эми кандай болгондо дагы бул машина ошо чыгып турат. До конца тартып койсоң, зебрасы до конца барбы, жокпу? Жолдо. Бул мындай да, байке. Могу зебра деп атпайсызбы? Бул мындай, ооба, мен айтып берип коеюн. Могу ушул эле ГАИ кызматкерлер предписание бериш керек дейбигачы. Ушул жерде кызмат өтөп аткан. Бир эмес, эки нарушение менен тураттар керек болсочу. Могу поворотко кирет да, туурабы? Эмнеге? Ооба, могу поворот болуп калат да. Сиздердин өзүңүздөрдүн инструкцияңыздарда Повороттон ары 5 метр. Поворотто токтогонго мүмкүн эмес деген жер бар. Анан Бизге болгон азыр эки эмес, бир эле нарушение протокол түзүп койгула, болду, бизге ошо Ошо керек, түзүп берем деди, азыр келем деди. Мына жерге токтосоңуздар, биз унчукпай эле кетет. Кагазыңыздарды көрсөтсөңүздөр, айдоочулук күбөлүгүн, унаага тийиштүү күбөлүктөрүн көрсөтүп кетет эле. Андай кылган жоксуз да сиз. 102 чалдып атасыз. Эй, сен ошондо да бир менен табасың, койсоң, азамат. Сен ошондо да бир менен табасың. Мыйзам чегинде болсо эч нерсени таппайм. Мыйзам чегинде эмес болсо кайтчы, мен силерди билем го. Маны эми биринчи жолу көрүп атам. Сен менен иштешип эле жүрөбүз. Алиге тукумдан кыр издеп, таап, эптеп, бизди жаман көрсөтүп, силер максатыңар ошо да. Биздин максат мыйзам баарына бирдей болсун деген максат. Мына депутаттар айтмакчы, чакырык ушундай. Мыйзам баарына бирдей болсун деген. Башка чакырык жок. Чакырык эмес, чакырык. Чакырык, депутаттар айткандай деп атам. Эми ал жердин менталитети ар башка да эми. Эми менталитет деп жүрөбүз керек да. Менталитет менен, бирок мыйзам баарыбызга бирдей жазылып атпайбы? Тилди айтып атам мен. Жок. А тема оякта эмес, тема Тилге жараша болсо, анда диалект десеңиз, ошо диалект деген келип атат. Кыргызстанда мыйзам баарына бирдей иштесе, Кыргызстан ошондо оңолот. Тааныш билиш, тууган урук кылып эле бар жок өлүп атпайбы? Туурабы? Жакшы эле бар. Жакшы эмес. Жакшы эле. Мейли, сиз үчүн жакшыдыр. Эл үчүн деле жакшы, Кудай кааласа. Силердин максатыңар эмне дейт? Силердин максатыңар бизди мазакташ дейт да. Биз качан мазактадык силерди? Биздин максат мыйзамды сыйлагыла, мыйзам баарына бирдей. Кары болобу, жаш болобу, кедей болобу, бай болобу, кыз болобу, эркек болобу, расасына, динине дегендей. Эч нерсесине карабай баарына мыйзам бирдей болуш керек. Милиция болобу, депутат болобу, ГАИ болобу, сот болобу, дыйкан болобу, соодагер болобу, баарына мыйзам бирдей. Биздин максат ошол. Башка максатыбыз жок. Жолдош капитан сөзү мени тартып койсоңуз келди. Биз сени тааныйбыз, сен менен иштешип эле жүргөнбүз деген сөз аябай жакты да мага. Кандай мааниде айттым, мен түшүнбөй калдым. Биз сени менен иштешип эле жүрөбүз деп. Кандай мааниде айттым, мен түшүнбөй калдым. Бирок өзүм аябай күлкүлүү сезилди да. Тамаша иретинде эле кабыл алдым анычы. Эми буну дагы бурмалашат да. Жолдош капитан сага ушундай сөздү айтты го, биз сени тааныйбыз, сен менен иштешип эле жүрөбүз деп. Биринчиден, мен булар менен эч качан иштешкен эмесмин. Иштешип эле жүрөбүз деген кандай маани? Мисалы үчүн, чогуу рейдтерге чыгып, чогуу кандайдыр бир жол эрежесине арналган иш чараларды өткөрүп жүргөн демилге болсо, ошону айтса болот да, чогуу иштешип эле жүргөнбүз деп. Ал кандай мааниде айтты, мен түшүнбөй калдым. Айтор түшүнүксүз. Шуну койбойлу го, бери алып коелу. Машина жылган жок ошол ойдон эле? Жок, жылган. Машина бизди токтоткондо ушундай турган болчу. Жылган ойдон? А? Ошол эле ойдон? А, ошол эле ойдон турат, э. Маскада таанып айтам, аты жөнүңүз ким эле? Сагындык Султанов, старший инспектор. Экинчи экипаж. А, болду, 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 жолдош ага лейтенант. Экипаж болду экен, поворотто туруп алган. Ушул жергечи видеосу. Жолдош ага лейтенант, бул жердечи өзүчө негизинен эки жол эреже бузуу да. Бирок бизге азыр бирөөнү эле түзүп берсеңиз, бизге жетиштүү болот. Бурулушта токтогону мүмкүн эмес деген пункт дагы бар да, жол эрежеде дагы бар, анан сиз өзүңүздөрдүн инструкцияңыздарда да бар да. Бизге азыр ушу пешеходдун астына токтоп койгон үчүн эле түзүп берип койсоңуздар, ошо жетиштүү болот бизгечи. Карап койбойсуңуз. Ал жерге токтогон. Дагы эле токтогон. Ооба, 23-июнь. Саат айтып калдым. Түнкү саат 2ден 10 мүнөт өттү, 2ден 11 мүнөт. 02:11, а? Ооба, 02:11. Шаары Нурматова Тилекке Батыров. Эй. Анан дагы бир суроо да, жолдош ага лейтенант. Бизди жолдош старшина токтоткондон кийин рейдтик иш чара жүрүп атат деди. А бирок ошо рейдтик иш чара жүрүп атат деген кагазы жанында болбой калды да, 102ге чалып билип алгыла деди. Ошол себептен биз чыгып карасак, ушу жол эрежесин бузуп турган экен. Биз 102ге сизди чакырыш үчүн эле чалып да, өзү рейдтик иш чара жүрүп атабы? Бизде ошо Москва боюнча эскертип атат. Карантин боюнча көчөдө жүргөндөрдү эскертип берип атат, жаткыла деп. Бизде эми баарына таркатпайт, өзүбүздүн ичибизде, бизде WhatsAppта бар да, оны силерге көрсөтүп атат. Тонировка рейд болуп атат деди да. Тонировка рейд бар. Сизге кийин азыр көрсөтүп коем. Ошо Бар да ал, э. кагазыңызды көрсөтүп Анан койсоңуз. ушул тууралуу, байке, көрүш үчүн ар бирине 102ге чалып турушубуз керекпи? Чалышың. Ар бирин сурап туруш үчүнбү? Кагазын көрүш үчүнбү? Силерге көрсөтүп. Дислокациядагыбы? Дислокация. Дислокация бизге көрсөтүлбөйбү? Адашып жатасыз, жолдош ага лейтенант. Рейд болуп атат деген кагазды дагы, дислокацияны дагы эгер айдоочулар талап кылса, сиздер көрсөтүшүңүздөр керек. Ал сиздердин ошо өзүңүздөрдүн инструкцияңыздарда бар. Адрес бар. Туулган жер. Жандырып турган эле. А? Жарык кылып турган кетип калган. Жарык кылып туралыбы? Болобу ушундай? Телефон. Нарушение менен макулсузбу? Дароо эле токтом чыгаттым. Кайсы статья окуп? 123.1.1. 123. 1.1. Ош шаарында патрулдук милиция 1-июлдан тарта жумушуна кирише баштайбы же кандай? Жок, конкурстан кийин окуп келип, анан 3 ай окуйт конкурстан кийин. Ошондо күз айларына барып ишке кирет экен да, э? Ошо барып калат. Демек, 11 да. Атайын, канча болосуң? Урматтуу азамат, адрес тартпаса. Кол коюп коесузбу? Адресиңизди точно подпись. Сиздики. Булар кимдер? Актилек, фамилияңызды айтып коесузбу? Актилек Акылбек уулу. Кандай? Актилек Акылбек уулу. Адрес. Асанов, макул болсоңуз, не согласен. Может быть, берген. Көрүп калган. Макулсуз да, жолдош старшина? Жер жазбам, точно макул. Протокол көчүрмөсүн алган болосуз. Чаппастык дейт, Ага, лейтенант, мына айтып коелучу, ДЭУга предписание берип коелучу. Разметканы эме деп атат инспектор. Разметкага предписание берип коелучу ДЭУга. Хорошо, биз. А то ал жок деп бизге нааразы болот жанагы инспектор. Жолдош ага лейтенант, сиздерде ошо кагаз бар, рейд болуп атат деген. Ошону көрсөтсөңүздөр, анан биз тийиштүү документтерди көрсөтүп, биз дагы жолубузду улайлы. Не боюнча? Тонировка боюнча? Ошо рейд болуп атат деп айтты да жолдош старшина. Анан сиздерди атайын чакырып, биз жөн эле кетип калсак дагы уят болбойт го, туура эмес. Ушундай телефондо го, 21-күндө бар нерсе. Жок дегенде ушуну көрсөтүп берсең болот эле да. Телефондо бар экен го, жолдош старшина. Бүгүн мен азамат Кечээки учурда, тонировка. 21-июндан 33-июнь күндөрү карайтылган айнек тонировка авто каршы рейд иш чара. Өткөрүлүп, иш чаранын жүрүшүн төмөнкү тапшырмалар аткарылсын, булар аткарат деп ошол. Урматтуу айдоочулар, кечээ күндөн, 22-июндан баштап 30-июнь 2020-жылга чейин Ош шаарында карайтылган айнек аттуу рейд жүрүп жатты. Ошол негизде иштеп атат. Ошол негизде иштеп жатышты. Тилекке каршы, аны бизге жолдош старшина көрсөтө албаган үчүн биз 102ге кайрылып. Азыр документтериңизди көрсөтүп. Көрсөтпөдү, көрдүңүз туурабы? Уже болду. Сиз деле ошол телефондо эле экен, телефондон алып көрсөтүп койсоңуз болот эле. 102ге. Силер ага жетишкен жоксуңар го, ага тыпылдап эле, туурабы? Өзүңүз. Жок, силер чыга эле могу неме кылып атасыңар, туурабы? Ага жетишкен жоксуз. Биз ага чейин сурасак, 102ге кайрылып бериңиз да. Мен сизге азыр телефонго тартипти көрсөтүп берем да, правамды. Ушундай көрүп атабыз да, туурабы? Эме кылып. Анан замандын талабына жараша биз азыр мына телефондон көрсөтүп берем сүрөтүн, правамны, айдоочулук күбөлүгүмдү полный тапшырып турабыз. Көрсөтүп, тамашанын чеги дагы болот. Эски нерсени көрсөтүп аткансыз, кайдан билем, туурабы? Туурабы? Ал мурунку тартып койгон эмелерин. Дал деле ушундай да. Айдоочулук күбөлүгүм. Техникалык каттоо жөнүндө күбөлүгү. Свидетельство регистрация транспортных средств. Так, хорошо, да. Кеттик, Актилек. Эл жолдоштарына кызматыңызга ийгилик. Да. Рахмат. Здравствуйте. Тынч болуңуздар. Башка проблема жокпу? Жок.